алды менен ак койдун түбүтүнөн түбүттү кырктырып алып, аны түбүттөйбүз, кылчыгын сууруп өнөңгөйүн барып кыркып, сонан чийге салып басабыз. Басып аны жууп тазалап болгондон кийин боорлап, анан үлгүгө салып пишебиз. Пишип, төрт сай кып немене косуп, сонан кийин тигебиз, ак жиппен тигип, анан кийин барып ана кара жибин чалабыз, анан ана өрнөгүн салабыз. Өрнөгүн салып болгондон кийин кара кыюу менен кыюулап, сонан кийин чашак тагып, мындай бир казактын калпагы кылып чыгарабыз. Бул өнөрдү мен чечемден үйрөнгөм. Чечем жаксы смер адам эди. Мээ бир түрүү нерсе колунан келетин. Энди мен ошол өнөрдү үйрөнгөндөн кийин келиндерге, кыздарга, көршүлөргө үйрөтүп, анча мынча чакырт тарбиялап, өзүбүздүн ауылдагы келиндер ошо калпакты үйрөтүп койсоң дегендердин талайы келип ошону үйрөнүп тигип жатыр энди. Пишип, кыйып болгондон кийин менин алып жакшылап, өнөңгөйүн барып тигесиңдер ак жип менен. Ак жип менен тигип төрт сайын косуп алгандан кийин ана жибин чаласыңдар. Сөйтүп сөйтүп калпак дегенди деп биз сүйтүп чечемизден сүйтүп үйрөнгөнбүз. О киши да өстүп жанына алып алып мени өстүп үйрөткөн. Негизинде мынау калпак жасап өнөрүнө келгенде бул чечесинен анын ар жагынан бери карай бир кууп келе жаткан өнөр. Энди ошону жалгастырып жасап базарлап, мисалы үчүн Казакстандан адамдар келип алып кетти. Өткөн кезде Казакстандан Тарип деген кыштагы келип, сол жерден келип ошо калпакты кетти. Бурунда калпактар өткөн. Энди ошону бул тек гана үлкөндөр эмес, муну балаларга да арнап жасай алат. Ар кандай башка турада өлчөп жасай алат. Анан кийин мына көргөзмөлөргө коетундарга киши калпактарды да жасап мына көргөзмөлөргө кетти. Энди бул анан кийин мына келин кечектерге башкаларга үйрөтүү, тарбиялоо, иштетүү баарындагы жумуштарды жакшы иштеп келе жатыр. Будан кийин да жалгашты, үйрөнөтүндөргө жалгасы үйрөтөдү, келин кечектерге, кыздарга деген сыяктуу ошо жалгашты алып барып жатыр го энди. Төрт сайды бириктирип, мына төрт сай мине бириктирип ак жип менен тигип алып, өнөңгөйүн мынандай кара жип чалып, анан мына өрнөктөрүн салып, өнөңгөйүн мына кыюулап, мынандай калпак кылып чыгарабыз. Сонөңгөйүн сол кари кисилер, азыр жаштар дагы ошо калпак кийүүдү дамытып бара жатыр энди. Бул киши энди мынау биздин аулубуздагы бир аскан өнөрпаз адамбыз. Колунан ошо өнөрдүн баары да келет. Жалгастырганда да узак жыл болуп кетти. Сонун менен мен да осуган ыраазы болуп кетип, энди бул кара сөздөн мактай берсе көп аңгыме болот экен. Өлөңмөн бир эки ауыз кайрып мактап коеюн элем. Оу жаратуучу бир Алла, кызды жазган өзүндүк, ар бир адам пендеге чебирликти жазыпты. Күлчай деген жеңгеге бәсеке мынау заманда жақсылардан қалмаған қазақтың ақ қалпағын қалқына жасап арнаған. Қамдап қалмастан Қазақстан көтті ғой. Үрлеуін алып кисем деп естіген құлақ жетті ғой. Басыңда тұрса қалпағың кім жасаған десті ғой. Жасады Күлчай жеңге деп құлғайныңда бөсті ғой. Жасаушының бағасын алушы ғана біледі, қолдаса қалым жақсы деп бәйгеден сонда келеді. Бәрін
айта бірін айт. Халықтың саған батасы, ұзын болсын өмірім, қартаймасын көңілім. Қолыңа Құдай қуат бер, сімері бұл жүре бер, өзің жүрген жеріңе.